Ассалам алейкум, жамаат. Жанагы эле Талант Саяпкер деген ушул бала мынакей Нокенде, ат Ленин жолдо, Жалал Абадтын чаң кетинен келди. Кечээ 11-февраль күнү алып келдик. Тартканга успеть кылбай, бүгүн мынакей убакыт бар экен, бүгүн тартабыз. Чаңгетте Адилет деген палбандын тор аты. Чаңгет жамаат, ушул тор атты таанысаңар, комментарий жазып койсоңор, жакшы болсо жакшы, жаман болсо жаман деп. Адилет балбан бизге аттын улагы өтө күчтүү деп берди. Кулунунан өзүм баккам, аке, көп мактасам алиги болбосун дейт. Бирок кандай болбосун, чоң жыйындарга барып, ушу эл чапкан улактарга алып барып эле арасында чаап жүрдүм дейт. Бир жыгылып, бир мүдүрүлбөдү дейт. Болду, эмне, токтоп тур. Мына оңго солго бурганын көрдүңөр. Бою 1.50ге жетип жетпей ушундай экен. Анан алиги өзгөчөлүгү, бир тренировка кылган алиги качок адамдар бар го, ошондой экен фигурасы. Буттары тебеленген жерлери бар, бирок жыртылып айрылган эмес. Улакка чабылганы билинип турат. Мынакей аттын фигурасын карап койгула. Эми мактасак, бүт нерсени мактаса жарашат. Мына ушул атты элге тартып сунуштайбыз. Бүгүн канчасы? 12. 12-февраль. 12-февраль Он бүгүн. биринде алып келгем да. 12-февраль бүгүн. Али. Үстү кандай экен? Үстүн айтчы, үстүн. Страшно ака. Мынакей. Кичинекей көрүнгөн менен. Аркага иштетем дегендер, жерден алып чабам дегендер, жаш балдар, мындай чаап барып уруп кетем деген балдар, ушул атты силерге сунуштайбыз. Жигиттер, мына аттын фигурасын караңыз. Телефондо баары көзү менен көргөндөй ала албайт го. Мынакей аркасын карап койгула. Көш санын көштүгүн, пышымдарды, буттары таза экен. Аттын өмүрү улакта эле өттү аке дейт. Айгырыям бар экен. Быйыл саратан жеп калыптыр. Былтыр бир жыл айгыра коюп, бир жыл курукта коюп, ушинтип чаап жүргөм дейт. Боюн айттык, жеп ичкенин айттык, мына ден соолугу, жеп ичкени жакшы. Анан акчасын кандай дейсиң, таке? Акчасын мен деле койсоң деп атам, ака. Мындай бияка бир жулоолотуп койчу. Ордунда эле бир жулоолотуп чаап кетип коеюн. Какчы болсун бер. Бияка дагы. Жок экен, ака, буну. Ана жылоосун көрдүңөр да. Какпайсың деле. Ат өтө катуу ат экен. Акчасын айтып кой, акчасын. Ака, кече арзан чыгарып койгон окшойм кичине. Эле же ошо сен эле коюп койсомбу? Ойлонуп калдым, кичине көбөйтүп койсомбу деп. Жок, ошо элге арзан болгон жакшы. Арзан болгон болсо. Ооба, эле азына 70 шүгүр миң эле кылып, коем анда. ишти кыла бергем. Ооба. Кече талант Атка келип минип көрүшүп ооруйт, ака. Акчасы 170 000 сом, кеми бар экен. Соодалашуу жолу дагы болот дейт. Атты мына бүгүн четверг экен, а? Ооба. Четверг болсо, суббота күнү бизде Нокенде, Кочкор Атада улак болот. Эгеси айтты, любой чоң жыйынга салып көрсүн деди. Ошол жерге алып барып беребиз, жерден алып чабам деген адамгачы. Ага чейин сатылбаган болсо, ошол жерде текшерип алып бересиңер. Возвраты менен берем дейт. Возвраты. Кичинекей болгону менен али катуу ат бар го, ошондой ат экен да. Биздин каналды колдоп, комментарий жазып, поддержка кылып, лайктан басып тургула, жигиттер. Ат алам, ат сатам дегендер болсо, жөнөтө бергиле.